Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Инна лиллахи ибадан мин ибадилла». Алла Тааланын пенделеринин арасынан бир өзгөчө пенделери бар экен да. Ма хум анбия ва ла шухада, валакин ягбитухумул анбия ва шухада. Алар пайгамбарлар эмес дейт. Азыркы өзгөчө пенделерди айтмакчы болуп атат, кимдер экен? 8 миллиард адамдардын арасынан өзгөчө ушундай пенделер бар. Алар пайгамбарлар эмес, шейиттер дагы эмес, бирок пайгамбарлар жана шейиттер аларды көрүп суктанышат дейт. Кыямат күнү аларга берилген мартаба, макам, даражасын көрүп туруп суктанышат экен пайгамбарлар. Шейиттер суктанышат экен. Өздөрү пайгамбарлар эмес, шейиттер эмес деп пайгамбарыбыз кабар бергенде, сахабалар айтышты: «Я Расулалла, алар кимдер?» – деди. Аларды айтып берсеңиз бизге, алардын амалдары кандай? Ушундай улуу мартаба Алла берет экен, даже пайгамбарлар, шейиттер суктанат экен. Алар кимдер өзү? Алардын амалдары кандай? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Алар Алла үчүн бири бирин жакшы көргөндөр», – деди. Ортодо эч кандай тууганчылык, эч кандай акча, дүнүйө мамилеси жок. Алла үчүн бири бирин жакшы көргөндөр, мына ошолорго Алла Таалам ушундай улуу мартаба, макам, даража берет экен. Пайгамбарлар, шейиттерге көрүп суктанышат экен. Пайгамбарыбыз ант ичип айтты: «Жараткан Алла Таалага ант ичип айтайын, алар нур жүздөрү нурлуу болот жана кыямат күнү нурдан жасалган минбарларда отурат. Адамдар коркуп калган учурда буларга коркунуч болбойт, адамдар кайгырып атканда булар кайгырышпайт», – деди. Булар кимдер экен? Бири бирин Алла үчүн улутун карабай, уруусун карабай, өңүн карабай, тууганчылык эмес, калыс ортодогу жакшы көрүү Алла үчүн болгон. Алды берди акча үчүн эмес, калыс бири бирине жардам бер, жардам алуу эмес, калыс Алла үчүн бири бирин жакшы көргөндөр, Алла Таалам ушундай сый берет экен, ушундай урмат берет экен, ушундай даража, мартаба берет экен. Пайгамбарлар суктана турган, шейиттер суктана турган, жүздөрү нурланган, нурлуу минбардын үстүндө отурган жана аларда коркунуч дагы, кайгы дагы болбойт деп койду. Мына, Алла Таалам бири бирибизди жакшы көргөндөрдөн кылсын. Ким Алла үчүн бири бирин жакшы көрсө, ким Алла үчүн отурушса, Алла үчүн бири бирин зыярат кылышса, Алла үчүн бири бирине сартташып жардам беришсе, андайларга Алла өзү жар салган: «Менин сүйүүм ошолорго важип болду», – дейт. «Менин мухаббатым аларга важип болду», – дейт. Ошон үчүн, туугандар, биз сүйлөгөнүбүз, зыярат кылганыбыз, отурганыбыз, чай ичкенибиз, дасторкон жайганыбыз баардыгы калыс Алла үчүн болсун. Эгерде биздин кылган жакшы иштерибиздин максаты Алланын ыраазычылыгы болбосо, анда бул бекер, буга эч кандай бул амал кабыл болбойт, акыретте сооп берилбейт, эч кандай буга күнөө кечирилбейт. Бул дүйнөдө мүмкүн бирөө макташы мүмкүн, артынан аз маз кичине жакшы сөздөр коштошу мүмкүн, бирок, тууган, Алланын алдында бунун кадыры жок, бунун баркы жок, бунун кымбаты жок, буга эч кандай таасир, сооп жок, мөмө жок, жемиш жок, сооп жок, эчтеке жок буга. Ошон үчүн калыс Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн сөздү угайлы. Биздин отурганыбыз, уккан, сүйлөгөнүбүз Алланын ыраазычылыгы үчүн.